Анча мынча. Анан сиздер болсо айыл жериндесиздер, айылда баягы экотуризм 9 киши. Бияка жатышат го. Жыгачтан турбайбы, э? Эко деп жыгач кылган. Ооба, жакшы болуп коюптур э. Өзүнөн эле төлөп. Сувенирлер дагы коюла элек. Муну өзүңүз жасайсыз да? Буларды э? Могу 200-ден ашкан менен жасай берет. Ушуларды сатып алышабы тиги туристтер, э, могу? Айтпай өзү эле отуруп коюшат. Өздөрүнө жакканын алышат да. Азыр баалары ошол, баалары. Жанагыдай стенаны үйлөр кылдым да, ар жагына. Ар бирине бирден, э? А, бир кишиге. Ар бирине бирден болгондо акчасы жакшы болот, кымбат. Азыр андай комната бар андай. Ошол киши башына канчадан төлөнөт ошондо? Азыр 1200 сом менен иштеп атабыз. Завтра сезон башталды, июндан баштап уже көтөрүлөт. И уже балдар эгер келип калса, Ар кандай баада. Болот экен, э, канчадан депчи, анан окшош болбой эле. Келин ашкана экен, бул чоң ашкана, жөнөкөй эле ашкана. Бөлөк пакет. Каалап бир жерге жатабыз дегендер. Ушул жака жатабы, э? Айтпайм, эже, бияка. Мисалы, семьясы менен келгендерге жакшы экен, э, баласы. Сонун тпи үч комната. Каалагандар үй, каалагандар үйгө жатат. Наоборот, боз үйдүн аурасы таза болуп, сонун да. Жайында жакшы болуш керек, э, жайында жайлоо сыяктуу болуп калат да жайында. Могу гүлдөр да өсүп чыкса, анан башка атмосферага өтөт. Муну өзүңүз жасадыңызбы? Сонун экен. Ортосу ортолоп салып атпайсызбы, ошону эле сонун. Нурила эже немеге, творчествого, фантазияга неме кеттиби? Жакшы көрүнөт. Илхамдар. Эмесин дагычы, канча километр жол болуп калабы, э, ошону болжолдоп жазып берсеңиздер, э. Буга бир 10 мүнөт убакыт берели, э, силергечи. Мисалы, конок үй эле жалгыз эле жерге ачып койсо, балким, туристтерге да кошумча кызмат көргөзүп, мына ал да эме, акча табуунун жолу да. Кооз жерлерди. Кооз жерлерди ошолор жазып койсоңор, э, жөө кандай жеткирсе болот депчи, э. Анан бул жерге. Бияк болсо Асанбайга мындай кетет э. Жок, Орабаш өзүнчө да, бияк өзүнчө кетет. А, бияктан кетет. Бул өзүнчө эле тоо калат. Асанбай кит деп муну атайын ошол. Мейли, мейли. Элдер деген коркуп эле, картып атсам деп коркуп атат да. Карапайым эл ошо ачып алсын деген эле ой. Мисалы, бут колунда барлар, баягы уже билгендер ачып алып атпайбы, алар деле жакшы, ишкерлик өнүгүп атат да. А любой кыргыздын үйү конок үй, любой кыргыздын үйү коттедж деп, коттеджди айтпай эле коелу, номерной фонд деп коет. Мисалы, беш комнатаңар болсо, эки комната силер и так эле салып атканда эле конок үчүн даярдайсыңар. Эмеңердин баары, тиги сервисиңер, сервантыңар, шырдагыңар, төшөгүңөр, баары музей болуп турат. Турат. Чакырсаңар, бир эки үч жолу эле конок чакырасыңар, чынбы? А ошону пайдалангыла деген тема да. Ошо да. Ошондон үй бүлөңөргө киреше түшүп турсун, айылыңардын жүзүн көрсөтөсүңөр. Мына, эжелерибиздикиндей кол өнөрчүлүк чыгат, ышкыбоздор чыгат, кыргыздын спорту чыгат: кыргыз күрөш, аркан тартмай, чүкө, ордо. Бүркүт, тайган деген. Тайган, бүркүт, жанагындай улак болгон потенциалыңарды чыгарып туруп, анан ошондо деген бүт сүрөт, видеоңор чыгат. Ошондо деген турфирмалар келет, туристтер келет, журналисттер келет, дүйнөнү тарабын, а ушул айыл экен деп, анан силерге конок келе баштайт, анан картага кирип каласыңар ошого. Ошон үчүн алдын ала азыр силерге ошо конок үйдү көрсөтүп аткан, ошо конок үй кандай ачыш керек, көрдүңөр. Анан эми тур болуш керек. Конгондон кийин эле эртеси дагы кеткиси келбей, тетияка барып көрөйүнчү же машина менен, же ат менен дейт да. Ошо атыңар же коштоочуңар, анан мына джип машиналар болуш керек да. Аларды да окутуп, алар да сылыктуу болуп, таза болуп, меймандостук көрсөтүш керек. Анан алдабаш керек. Канча бут кирсе, ошончо кут керет деп, бирөө өнүгүп атса, көрө албас болбош керек, колдоп, молодец деш керек. Келген меймандар келген эми. Негизинде айыл боюнча биз азырынча жаңыдан баштап атабыз. Эми түздүк. Бул болсо эме, мазар, оор башы. Булар деген эме бир күндүк тур да. Эме жөө тур кылсак да болот, ат тур кылсак да болот. Мына айландырыпчы. Өзүбүз бул жактан болсо могу кыз менен чейин эчки башы. Эчки башы, бул деген 4 күндүк ат тур кылсак болот. Жолдошум экөөбүз ошол жака кыргак берген ат менен барып жатып, анан айтып атпаймынбы, ай, бул тиги Американын Андысын ашып кетет туурабы, Кордильера деп туруп, ошондук тоолорун көрсөтүп атышты. Бул андан сонун экен. Карасаң, бетинде кийиктер ойноп жүрөт, тим эле секирип эмелер мененчи. Алар кыймылдабаса көрүнбөйт экен да, а монтип чубап өтсө, кантип көрүнөт. Таш кулаганда караса. Бүркүттөр учат, ошондок токой, чытырман токой. Анан кара ат деген аябай көп: карагат, четин, ит бурун, бөрү карагат, дары чөптөрдү да терсе болот. Мына бул ким, Адиланын кайнатасы дарыгер киши, бүт дары чөптүн баарын бүт ошол берет балдарына, неберелерине, бүт берип берет. Суусу мөңгүдөн аккан кашка эле таптаза суу, мөлтүрөгөн. Чайкаса да болот. Солтон Сары, Солтон Сарыны айта кетпейсизби? Солтон Сарыга барса болот. А Солтон Сарыда аябай мындай жайык жайлоо да, аякта токой жок, бирок жайлоо, сонун жайлоо. Ошол жакта кен байлык бар да. Коктун ичи өзүнчө сайдан суу агат да, анан беттерин баары бүт жайык жайлоо, аяка жайлоого чыгышат. Анан комбинаттар, тиги тоонун баштарына комбинат салып салган. Анда эне Кочкорго барасыз э? Анан аяктан биз Солтон Сардан Кочкорго ашырып берсек болот да. Ак Кыягабы? Ак Кыяк, ошол жака өтүп кетсе болот. Анан ары Сомкөлгө. Солторлук, кочкорлуктар ошол жака жайлашат эмеспи? Да, Кабимде парк уюштурулган, аябай сонун. Ошол жерде балык өстүрүшөт. Рыболовный хозяйство. Жок, ал Бугу Марал экинин арында. Ал жерден. Балык жедирип, обед кылдырып алып, анан Таш-Рабатка походу немени көрсөтүп туруп, Кошой коргонду. Анан момундай айланып да барса болот да Кел-Сууга, через таможня, Чатыр көл, тигиндей айланып кетсе болот. Бул бир варианты. Кичинекей айыл, андан ары карай Кара Жылга болуп кете берет. Эми ар жагына Лахо, Жер Көчкү деп, анан Сото Сары деп кете берет, тиягы Оруктам деп кете берет да. Анан биздин өзүбүздүн бул жердеги эмебиз мынакей, бул жерде Ак Кыяга келгенде эле, бул жерде мондай Ак Кыягада мондай экөөнүн ортосунда мондай тоо бар, кооз тоолор бар да. Тоо ичинде силер айткандай карагат да бар, чычырканак машы да бар, ит мурун баары өсөт. Анан бийик, анан суу агат ошол жерде, кооз жерибиз ушул жер.